Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Телетест долбоорубуздун бул чыгарылышында сиздерге тартып өтөбүз. Бул чыгарылышта дагы баамдап байкап туруңуздар. Жол эрежелери боюнча жол белгилерин биз айдоочулардан сурап көрөбүз. Экөөүнө жооп бербей калсаңыз, протокол толтурулат. Бирөөнө жооп берилсе, белек бербейбиз, кетет. Баарына жооп берсеңиз, белек беребиз. Эмне белги бул? Светофор. Эки куш эме да, жол эрежеси. Бул круговой эме, эме поворот, бул эме запрещен. Не запрещен? Эме же стоянка. Стоянкабы же эмне? Эме режим чынында жүргөнгөчү. Караңыз, бул жерде турат, анан ар жагында турат, вокзалда. И Кайсы? Чем эмеси да, новость. Белгиңизде, ошонун аты кандай? Эми осторожный кандай? Ооба, бул запрещен поворот го. Кайсы жагынан? Эме правый сторона кайрылгандан. Бул круговой. Бул 8 тонналык эме машина запрещен. Ашып жүрүүгө болбойт. Ооба, ашып жүрүп болбойт. Бул эми знак, бул деген. Бул өтүүгө болбойт да. Бул только бияка эле, солго эле поворот. Эмне белги? Ал запрещен знак. Ошо кайсыл белги бул? Сары, ичи сары. Запрещен да эмеге. Негизги жол, э? Ооба. Главный негизи дорога. Ооба. Солго болбойт. Ооба, пешеходный. Бул эми как ремонт, 3 эме километрге кандай деп айтылса. Мына асты үстү турат. Ооба. Багыт берейин сизге. 3,5 метр бийиктиктен ашык эми автоунаа жүргөн болбойт, э? Ооба, ошондой. Болчу. Бул эки машина жүргөн запрещен эме. Ашкан болбойт, э? Ооба, сигнал кандай? Эмне кылыш керек? Басыш керек, баспаш керек? Иә. Муну көргөндө басыш керек, баспаш керек сигнал? Үн чыгарыш керек. Ушун запрещен дейм. Ушун эми. Акыркы суроо. Акыркысы ушу, честно айтам. Билбейсиз, э? Ооба. Туура жооп берип койдуңуз. Эми протокол толтуруп. Бул знакпы? Бул жашыл эме, жолдуку да. Өтө турган жол. Общий кандай, общий деген? Жалпы жолдон эмне деп аталат? Үч белги турат деп. Кызыл, сары, жашыл. Эмне? Жо эмес да, знак да. Жок, ошол эмне деп аталат? Бул жерде турат азыр оң жагыңызда. Светофор да. Светофор. Бул эменики, жолдуку, знакы да, кууш. Бул поворот. Разворот, э? Разворот. Бул стоп. Стоп. Эмедеги. Знак да кайсы эле? Унутуп койгон. Унутуп койдуңуз, э? Унутуп койдум. Байкап жүрүңүз. Токтоткон болду. Бул да знак, кайрылбай турган знак да. Кайсы жака кайрылбайсыз? Ошондо знак болгондо, бияка болсо, знак жок болсо, кайрылбайсың да көп. Бул оңго кайрылган болбойт, э? А. Булчу? Бул кругтуку. Круговое движение. Бул эменики го, чоң машина керек го. Чоң машина жакшы билбейт го. Ортан эмессиз, э? 8 тоннадан ашып жүргөн болбойт. Бул эме, аптекалар. Больничный пункт, э? А бул? Бул көрүп калдыңыз бул белгини. Эмне кыласыз бул белгини? Көчөнүн кире беришинде турат, э? Көчөнүн кире беришинде жана эме, пешеход, пешеход немелери. Муну көргөндө эмне кыласыз деги эле? Муну көргөндө билбейсизби? Киргенге болбойт, э? Вообще эле болбойт, такыр такыр болбойт. Будан бияка өткөнгө болбойт, бияка эле кириш керек да. Сол жака, э? Сол жака. Сол жака эмне жол? Могу сары жолдор эмне деп белгилер? Ичи. Ичи сары. Ичи сары жолдор. Ай, ушуну. Негизги жол, главная дорога сол жака. Бул пешеход. Бул унутуп койгонбуз го. 3,5 метрден. 3,5 метрден болбойт да. Байке, сиз көп эле суроолорго жооп бере албай калдыңыз, тилекке каршы. Бизди кечирип коюңуз, э. Беренебиздин биринчи бөлүгүн бузуп атабыз, байке. Жерде стоп линия бар, ошого баш ийбестен сиз стоп линиядан келип өтүп, автоунааңызды токтотуп атабыз. Стоп линиядан өтпөй эле светофорго кетишмек. Алдында машина. Мен, байке, светофор Турсаңыз. деген цифровой, сиз турбаңыз. Турган жокмун. Алдында машина, алдында машина токтоп калды. Ошо менен мен тиги магазин. Сиз уже пешеходко келип калып атасыз. Жок, мен пешеходко жетишмекмин, айтып атпаймынбы. Энди сиз Алдында машина токтоп калды. Факт, мен тосуп атам да, байке. Болду, мен токтоп Светофор калдым. цифровой эмнеге туруп атат? Стоп линия терде туруп атат, байке. Уже алдында төрт, үч күйгөндө уже стоп линияга келип токтош керек. Айтасыз, мен Сизге макул, байке. 10до эле келгем, 10 болуп турган. Азыр сизге бизди бүгүн совместно телевидение менен рейд болуп атат. Жол эреже боюнча 10 суроо берели, жооп берип койсоңуз. Эмнеге? Экзаменби? И аны өтсөңүз, бизден чыккан белек бар. 94-жылдан бери айдап Жок, келатам. бизге өтсөңүз, сизден белек Экзамен албай эле бар. болот. Экзамен эмес. Тартпай эле коңуз. Светофор, сужение дорога, возвратный неме дорога, остановка запрещен, направо запрещен, запрещается круговое движение, так, более 8 тонн запрещен, медпункт, выезд запрещен, бер неме, вот это начало главной дороги, а бул начало главной, неме, поворот начало главной дороги. Кайсы жагына? Налево там. Был предписывается знак пешеходный переход. Так, не более 3 тоннадан өйдө көчтө запрещается. 3,5 метр. И 3,5 да, метрден запрещается өйдө бийиктиги да. Бул эми обгон запрещен. Так, подача сигнал запрещен. Ага. Бул движение запрещен запрещен. Азамат, эмнеге стоп линиядан өткөнсүз? Жок, мен неме шашып келатырмын, куда тосуп атырмын, машинада атканда да куда тосуп атырмын, кечиресиздер, э. Биздин үчүнчү каналдын логотиби түшүрүлгөн кружканы сизге белек иретинде беребиз, жакшы жооп бергендигиңиз үчүн. Рахмат. МАИ кызматкерлери протокол толтурбайт, эскертүү берет, э. Рахмат, рахмат силерге да. Сиздин документтериңизди колуңузга берели. Рахмат. Сиз биз берген, журналисттер берген суроолордун 10 суроосуна чейин туура жана так жооп бердиңиз. Ишиңизге ийгилик. Ар дайым ушинтип бизге окшогон жаш балдарга үлгү болуп жүрө бериңиз. Рахмат, рахмат, үлгү кылабыз силерге да неме. Келиңиз. Чыгып авария болбосун, жакшы ийгиликте жашынакай кылып, жашынакай кылып, ушу элди ушинтип немете бергиле. Бул мен ойлойм да, бул өзүң үчүн, мына сиз үчүн эмес, сиз үчүн эмес, ар ким өзү үчүн. Мен да өзүм мындай да, мындай законопослушный кишимин да, анча мынча мына жерден бирөөлөр келип эрежени бузуп атса, мен да ачуум келет агачы. Мейли, силерге дагы жол, мейли. Ар дайым ушул кружкага эртең мениңиздин ызык чай же кофе ичип Рахмат, туруңуз. рахмат. Светофор жакшы көрүнбөй жатат, шыбырап акырын айдап. Мындай көрсөтөйүн, мындай кылайынчы. Неме деген? Бул. Сүрөт көрсөтүп эле турат да. Ооба. Атабыз мындай. Бир линияда кете турган жол. Сужение дороги, э, лучше. Кайрылуу кеткенге болбойт. Аты кандай? Атын толук билбейм. Мына. Бул жолго бурулганга болбойт. Кайсы жагына? Оң тарапка. Круговой. Ушунча тоннадан ашык жүк алып кетүүгө болбойт. Киргенге болбойт, э? Киргенге болбойт. Нет. Пункт. Муну билбейт. Выезд сыяктуу киргенге болбойт го. Негизи мобу берги эмне деди өзү? Бурул. Мынакей, мобу жерде турат да. Пешеходдун үстүндө турат. Пешеходду өткөрүш керек да. Ушул белги үстүндө турат. Аны билбейт. Главный дорога. Главный дорога, негизги жол. Пешеход. 3,5 метр аралыкта токтоо керек. Жок, наоборот, өйдө бийиктик высотасы, э? Линиялар. Эки полоса болуш керек. Бул ашканга болбойт, э, обгондоп. Сигнал. Эмне кылыш керек? Сигнал бербеш керек. Муну билбейм. Билген жоксуз. Байке. Толук эмес, туура эмес, туура эмес суроолорго жооп берип калдыңыз. Светофор. Сужение. Разворот. Запрещенная стоянка. Стоянка, остановка. Поворот запрещен. Сол тарап, оң тарап. Кольцевой. 8 тоннадан ашык салмактагы жүрүүчү унааларга запрещен. Тырмай кыргызча айттыңыз, э? Аптека. Кирпич, бул жолго жүрүүгө тыюу салынат. Сол жака главный дорога. Пешеходный переход. 3,5 метр высота. Дан ашпаш керек. Обгон запрещен. Бул аймактан сигнал берүүгө уруксат эмес. Запрещенный жол. Болот же болбойт? Болбойт. Жүрүүгө. Качан алдыңыз эле айдоочу болуп? 2006-жылы. Алты. Жакшы. Байке, бул үчүнчү каналдын логотиби түшүрүлгөн кружка. МАИ кызматкерлери менен биргеликте телетест деген долбоорду өткөзүп турабыз. Ар жуманын бешинчи күндөрү саат 21:00дө үчүнчү каналдан чыгат. Анан сиздин туура жооп бергениңиз үчүн ушул аман эсен жүрүңүз, ак жол каалайбыз, э? ГАИ акелериңе ассалам алейкум деп кой. Жакшы жүргүлө де. Светофор. Суженная дорога. Поворот, разворот. Стоп, эме, запрещен. Въезд запрещен. Остановкагабы же стоянкагабы? Стоянка. Поворот запрещен. Круговой движение. 8 тоннадан ашык жүк ташыган муну өтө албайт. Жакын жерде медпункт же болбосо больница бар. Въезд запрещен. Главная дорога. Сол жагына. О, пешеход. 3,5 тонна, 3,5 метр высота. Галерея же мост. Обгон запрещен. Сигнал запрещен. Движение ушундай жакандай кружка сизге подарок суроолорго туура жооп бергендигиңиз үчүн. Эмкиде мындай нарушать этпеңиз, сактаңыз. Ак жол, ийгилик каалайбыз. Жолдо аман эсен. Рахмат, рахмат. Өзүңүздүн Мейли, каалоо ооба, тилегиңизди рахмат. айдоочуларга болсо айтып кетсеңиз болот. Энди баарыбыз эле, көбүбүз эле айдоочубуз. Ушул жол эрежени негизи бузбаганга аракет кылалы. Ушу канча жол эреже бузбасак, ошончолук кырсык аз болот. Ошого үгүттөйм, баарыңарды чакырам. Меңиз. Сиздерге да рахмат. Эскертүү. Ооба, ооба. 10 суроого жооп бердиңиз. Эскертүүңүздөргө рахмат. Мындан кийин бузбашка аракет кылабыз. Светофор. Ушуну кайсынан өтүп бердиңиз? Мен жашылынан өтүп жаткам, жетишпей калдым кызылга. Сарыданбы же? Сары болуп калды да, сары болуп калды. Усиление дорог, жанагы жол кууш болот экен. Поворот. Разворот, э? Разворот. Въезд запрещен. Жакшылап караңыз. Азыр бул жерди карасаңыз, биринчиде турат, анан экинчисинде турат, эки знак турат да. Запрещен выезд, запрещен. Да. Поворот запрещен. Круговой. Бул 8 тонналык груз менен запрещен жолдо. Бул жакын арада медициналык пункт бар деген. Бул выезд запрещен. Эми ушул выезд. Бул главная дорога налево. Пешеходный переход. Бул 3 тонна высота, 3,5 Тоннабы же метрби? Метр, 3,5 метр высотадагы эме да, запрещен. Бийик өтүүгө, ал өтүүгө. Бул обгон запрещен. Акыркы жолу качан ушундай белгини көрүп тураштыңыздар? Акыркы убакта эсимде жок, мен айда деле мындай большой скорость менен айдабайм мисалы. Бул сигнал запрещен. Бул эме. Бул белгини көрүп калдыңыз дейли. Алдыңызда турат. Эмне кыласыз? Киресиз же кирбейсиз? Кирүүгө болбойт деген. Киргенге болбойт, э? Туура. Азаматсыз, сизге дагы белек берели. Баардык айдоочуларга айткандай эле, биздин үчүнчү канал калаасынын жергиликтүү каналы МАИ кызматкерлери менен биргеликте ар дайым телетест деген долбоорду өткөрүп келебиз. Айдоочулардын канчалык деңгээлде жол эрежелерин билет, ошону билүү максатындачы. Анан сизге ушундай кружканы белек иретинде берели. Үйгө барып ысык чай ичип, сүт ичип дегендей. Сизге мынакей, байке, баягы кызыл светофордун кызыл жол белгисине баш ийбестен өтүп кеткениңизден телевидение менен чогуу совместно мынакей бизде телетест деген передача болуп атат. Ошол биздин 10 суроого баягы канааттандыргыч жооп бергениңиз үчүн эскертүү катары мынакей сизге айдоочулук күбөлүгүңүздү жана техникалык каттоо жөнүндө күбөлүгүңүздү кайтарып берип атабыз. Мындан кийин тартипти бузбай, мыйзам чегинде светофордун кызыл жагына өтпөй жүрө берели, э. Айдоочуларга болгон өзүңүздүн ой пикириңизди айта кетсеңиз болот. Эми айдоочуларга азыр техника көп болуп калган учур, айдоочулар ушул пешеходду дагы, пешеходдогулар айдоочуларды сыйлап, бири бирин сыйласа, албетте, кырсык аз болот деп ойлойбуз. Анан эми ушул рулдагылардын баарына кааларым, аман эсен сапары байсалдуу болсун, кырсыктан тышкары болсун. Белги эмне, белги? Белги «Уступи дорогу», светофор, неме, сужение дорог, разворот, движение запрещен. Стоянка. Стоянка запрещен. Стоянкабы же? Стоянка запрещен, бул разворот запрещено, круговой 8 тоннадан немеге запрещается. Больница, это уже кирпич, неме, запрещено вообще, эч кандай неме этпейт. Это главный дорога. Кайсы? Мынакей, бул пешеход, 3,5 тонна неме менен. Запрещается немеге, мосттун эмесине. Метр, метр. Метр, метрге, 3,5 метрге жетпей. Остановка и обгон запрещен. Сигнал запрещено. Бул движение запрещается. Сиз жол эрежесин буздуңуз, бирок ошого карабастан туура жооп бердиңиз. Белек беребиз. Рахмат. Эмкиде стоп линияга чейин токтоп туруңуз, э. Болду, рахмат. Жок, байке, ал суроолордон корккон жокмун, мен просто чын ал суроолорго Жок, жооп 10 бере эле турган. суроо жооп бересиз, болду, кетесиз чоңуз, эчтеке чыкпайсыз. Жок, мен жооп бере албайм. Светофор. Узкие дорога. Разворот. Эмне запрещен эле бул? Талаа жерде бар да, биринчи жана экинчи турат. А, неме запрещен, стоянка. Поворот запрещен. Круговой. Определенный неме. Весь на определенный неме. Запрещен 8 тонна. Медпункт. Бизде кайсы жерде бар? Бизде больницада бар. Бизде да. Бул выезд запрещен бизге. Бул главный дорога. Кайсы жана? Оң жакка. Мындай? А, сол жакка. Пешеход. Бул 3,5 метр высотага. Ашпаш керек. Бул обгонять запрещен. Бул сигнализация немеге запрещен. Катуу немеге, сигналга. Бизде Таласта кайсы жерде бар? Көрбөпмүн Талас. Манас күмбөз жакта. Манас күмбөздө барбы, э? Бул неме? Бул кандай болуп калат? Мындай знакты көрдүңүз да, жолдун алдынан киресизби же кирбейсизби? Кирбейсиз да, бул неме белги да бул. Запрещающий белги да. Телетест көрдүңүзбү? Ооба да. Качан көрдүңүз эле акыркы жолу? Акыркы жолу бир ай мурун көрсөм керек. Ошол телетестте сиз ийгиликтүү өттүңүз. Рахмат, рахмат. Буюрса, бул кружка менен үйгө барып ысык чай ичип. Чоң рахмат. Айдоочулар болгон каалоо болсо айтып кетсеңиз. Айдоочуларга ошо баарына каалар элем, ушул правиланы жакшылап үйрөнүшүп алса. Көп жаштар бүгүн билбей атат, ошонун себебинен кырсыктар көбөйүп атат. Анан ушинтип неме алып баратканыңарга да аябай мен кошулам. Аябай жакшы нерсе экен, өткөндө көргөндө аябай жаккан да. Эгер ушундай нерсени кыла берсе, көп жаштар аракет кылып, немени, правиланы билгенге умтулат экен да. Ушул нерсени дагы күчөтө бергиле жана баарына ушул правиланы жакшы үйрөтүп, үйрөнүп, ушу Кудай кырсыктан тышкары кылсын, ошону каалайм баарыңарга. Рахмат силерге уюштурганга. Эскертүү. Болду, кечиресиз. Светофор. Сужение дорога. Разворот. Стоянка запрещен. Поворот направо запрещен. Круговой. 8 тонн мост запрещен. Мост. Аптека. Заезд запрещен. Главная дорога. И главная дорога, поворот налево. Пешеход. Ушудан да өтүп кеттиңиз да, эмне себептен өтүп кеттиңиз? Алап балдым окшойт, балам жанында отуруп келатат эле. Кечиресиңер. 3,5 тоннадан ашык киргенге болбойт, запрещен. Тоннабы же, байкаңыз, сиздики мүмкүн ага жетпейт. Ушул знакты че то жаңылып атам. Андан ашык машина айдай эле окшойсуз, 3,5 метр бийиктиктен. 3,5 метр. Обгон запрещен, сигнал запрещен, движение запрещен. Байке, кылган жол чийимдерине баш ийбестен өтүп кеттиңиз, ошого эскертүү беребиз. Кечиресиз, ооба, алаксыз калдым, балам, кылбайм, кылбайм, болду. Эскертели, жол эрежелерин билет экенсиз, белгилеси жакшы эле. Ошонун негизинде документтериңизди мынакей өзүңүзгө кайтарып берип атам. Рахмат. Азыр чакан белектери бар жигиттердин, ошол белекти. Байке, мынакей биздин кружка атайын логотип түшүрүлгөн, ушуну сизге белек иретинде беребиз. Рахмат. Туура эле токтопсуз. Нарушать этип койсом, кечирип койгула, балам, алаксыз калдым окшойт келатып сүйлөшүп. Эмкире Болбосо нарушение кылбачу эле. Бузбай жүрүңүз, э. Рахмат Ийгилик, ак сиздерге. жол. Аха. Светофор. И узкая дорога. Поворот. Остановка запрещен. Остановка же стоянка? Стоянка запрещена. Направо запрещен. Круговой. 8 тонна только. Неме, аптека. Больничный пункт. Запрещен. Болду? Только налево. Главная дорога вот. Сюда. Пешеход. Ашып кетпедиңби? Ашырбыз. Бул неме, граница. Жакындап келатасыз. Высота. Запрещен обгон. Сигнал запрещен. Вообще запрещен. Неме? Ой, азаматсыз. Байке, ошо үчүнчү каналдан сизге чакан белек бар, ошону алып кетип, үйдөн күнү эртең менен ызык чай ичип туруңуз. Мен айта тургандардын баары Майы байкебиз айтып койду эми ошол нерселерди. Ак жол, ийгилик, жол эрежени бузбай жүрүңүз, э. Келиңиз. Бул белек Рахмат. сизге биздин достор. Чоң рахмат сизге. Светофор жок, мен жашыл күйүп турган, жашыл күйүп туруп, мен көрүп турмун да, силер жашыл күйүп турганда келаткам, а мен достор ортосунда келгенде сары күйдү, зато өттүм да мен. Анан кызылдан өтүп кеттиңиз. Эми эмне мен, бул узкий дорога, кайрылыш, стоянка запрещен, направо эме запрещен, круговое движение и 8 тоннадан ашык болбойт, больница кирүүгө болбойт, главная дорога, главная дорога, главная дорога, вот это главная дорога, ооба, пешеходный переход запрещен, 3,5 метрден ашык өтүүгө болбойт, и остановка запрещен, то есть эме, обгон запрещен, сигнал запрещен, кирүүгө болбойт, выезд запрещен. Качан окудуңуз эле, канча жыл? Мен правам көрсөңүз, мынакей, разрешен бар, бүт бар менде. 93-жылы, э? Ооба да, менде бүт бар, бүт. Туура жооп бергениңиз үчүн эскертүүлөр берилет бияктан. Рахмат. Анан кийин бизден белек. Рахмат. Нарушение кылбай жакшы айдаңыз эми. Рахмат, рахмат. Уступи дорогу деген знакомый? Ичин караңыз, ичин. Ичинде кызыл эме, бул красный, бул бул жашыл да. Ошондо общий эмне деп айтылат? Кызыл, жашыл, сары. Ну, эскертүүчү знактар да, стоп, стоп. Буягын карабайсызбы, күйүп атпайбы? Светофор, э? Ооба, светофор. Бул жана келдир, суу жолдо келип сужение болуп кетиши мүмкүн. Бул разворот курсат деген сөз. Бул болсо стоянка запрещен деген. Бул оңго запрещен знак. Бул круговое движение. Бул 8 тоннага чейин уруксат деген өтө турган знак. Ашык болбойт да 8 тоннага чейин. Бул жакын арада меч болуп кетти деген знак. Ошол иштечү дедиз, э? Ооба, меч деген. Бул болсо въезд запрещен. Бул главный жолдун көрсөтүүчү стрелкасы. Бул пешеход знак. Бул 3,5 тонна мосттун эмеси да. Подъемностун көрсөтүп атыр да. Жакшылап караңыз. 3,5 тонна. 3,5 тонна мосттун эмеси болуш керек. Метр, э? Метр, высотасы, ооба, метр. Бул болсо запрещенный эмеге. Обгон запрещен деген сөз. Бул болсо бул жерде сигнал берген уруксат жок. Бул болсо движение запрещен. Эки суроого жооп бере албаңыз, белек бербейбиз. Зато уруксат элеби? Ооба, уруксат беребиз.